Ассалому алейкум, урматтуу меймандар! Бери көздөй көңүл буруп койсоңуздар, ошол Тагай бий жаркыраган тойкананын ичинде баарыбыздын башыбызды бириктирип отурган ким экенин айтпасак да, жакшы билесиздер. Анткени, урматтуу меймандар, ушул бүгүн Кыргыз Республикасынын ичинде өздөрүнүн кичи мамлекетин түзүп, мындан ары сиз мени сыйлап өтсөңүз, мен өмүр бою сизди барктап өтөйүн деп, бири бирине сөзүн берип, жубай болуп отурат, урматтуу меймандар. Ошон үчүн сиздердин биздин эки жаш келе электе жакшынакай бир сүйлөшүп алалы, дасторкондо отурганда ушак айтпай, жакшылап бири бирибиздин сөзүбүздү угуп, жакшы батабызды арнап, жакшы сөзүбүздү арнайлы. Урматтуу меймандар, кыргыздын беш дегени кеч деген эле сөз да. Өзүңүздөр билесиздер, 5ке чакырып, кудай буюрса, 7ге 15 мүнөт калганда баштап атабыз. Эми мындан аркы тоюбуз канча саат болот, билбейм. Ошол тойду жакшы өткөрүп, биздин эки жашка жакшы оюбузду арнап берели. Топурак менен суу ылай, ал эми биздин Нургазы менен Айзада жубай. Кудайым жаратса керек да бизди ылай дейт. Урматтуу меймандар, анда эмесе мен да сиздердин убактыңыздарды албайын. Сиздердин уруксатыңыздар менен ордубуздан туруп, эки жашты жар жар менен тосуп алууга уруксат этиңиздер. Кандай калың журт, сүйүнчү! Кол чабуулар! Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар жар, кубанышып эл журту куттануптур, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз жар жар, болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар, бой таштайбыз, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз жар жар, болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар, бой таштайбыз, эй, жар жар. Алтын ордо, гүл бакча, калалуу бол, жар. Дүркүрөтө кол чабуулар, урматтуу меймандар! Эки жаштын жеңеси болуп, жар жарын айтып кирген Мээрим Карыпова өзү болду. Кол чабуулар, урматтуу меймандар! Анда эмесе сиздер орун алсаңыздар болот. Ал биз эки жаштын нике күбөлүгүн тапшырып коюу үчүн Ысык Ата районуна караштуу Кант шаарынын ЗАГС бөлүмүнүн адиси Гүлнур Койчумановнага берип коюуну уруксат этиңиздер. Чоң рахмат, урматтуу меймандар! Дүркүрөтө кол чабуулар менен биздин бүгүнкү эки жашты өз ордуна узатып коюуну уруксат этиңиздер. Кармашкан эки кол. Келиңиздер эми, урматтуу меймандар, анда биз дагы убакытты албайлы дагы, ушул жерге биздин эки жаштын тоюн ачып берүү үчүн ата энелерди, мындайча айтканда, той ээлерин чакырып коюуну уруксат этиңиздер. Түндүктү түртүп турган эркек жигит болгондуктан, ошо жигиттин чоң атасы, чоң апасынан баштайбыз. Мындайча айтканда, Нургазынын чоң атасы Мелис ата, чоң апасы Бурулкан апа жана апасы Алмагүл эжеке. Кол чабуулар менен келиңиздер. Чоң рахмат. Келиңиздер эми, урматтуу меймандар, сиздер алдыдагы чөктөрдү түп калтырбай алыңыздар. А сиздер болсо мындан кийин 1000 жылдык кудалардан бололу деп, эркектер менен эркектер төш кагышып, чоп чоп өбүшүп, аял кишилер менен аял кишилер төш кагышып, чоп чоп өбүшүп, куттукташып койсо болот. Эки жаш бактылуу болсун, той кыласын, урматтуу меймандар. Тамада, самый гуманный тамада в мире! Поехали! Келиңиздер, урматтуу меймандар, кайрадан бери көздөй көңүл буруп койсоңуздар, ушу бүгүнкү Нургазы менен Айзаданын үйлөнүү үлпөт тоюнун экинчи бөлүгүн ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Поехали! Экинчи бөлүктүн биринчи тосту кылып туруп, алдыдагы чөйчөктөрдү толтуруп койсоңуздар, биз кудаларга сөз кезегин берели. Ошо биздин Алмагүл эжекемдин өкүл ата, өкүл апасы баштаган топту чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Жети тосттун ортосунан алып отурганда эле өзү 350 грамм болуп кетет экен, урматтуу меймандар. Эми бир оюн ойнойлу. Мага бул жерге мен жигиттин гүлүмүн өзүн эсептеген төрт жигит чыксынчы, барбы? Төртөө жигиттин гүлдөрү чыксын, бүрлөрү, сабактары кереги жок. Жигиттер. Опа, опа, жигиттер. Мен мындай кое тургула, мен айтып коеюн, жигиттер. Бул оюн таекеби карабай, эл чечет. Мен чечпейм. Ошон үчүн достойно ойноп бергиле, сиздерден сураныч. Урматтуу меймандар, сиздер жакшылап карап отуруңуздар. Ушул чыккан төрт пара төрт башка музыкага бийлейт. Мен рахмат дегенче. А мен рахмат деген сөз «с вами все понятно» деген сөз. Ошон үчүн ошол сөздү көпкө чейин айттырбаганга аракет кылгыла. Түшүндүкпү? Урматтуу меймандар, сиздер жакшылап карап отуруңуздар. Ушул төрт пара аягында сиздердин кол чабуулар менен, ышкырык кыйкырык менен биринчи эле местоны беребиз. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү деген жок. Бир эле место болот бизде. Ошого жакшылап кол чаап бергенге аракет кылыңыздар. Түшүндүкпү? Куда тарап төрдө отургандыктан, берирээк сиздерди келүүңүздөрдү өтүнөм. Урматтуу конкурсанттар, берирээк келиңиздер. Куштай канат кагал, учпай кантип калал? Бийге баарын чакырып, бир кумарда. Рахмат, чоң рахмат. Урматтуу калайык калк, мага бул төрт паранын ичинен бир эле пара жакты. Бирок мен кайсы пара жакканын айтпашым керек силерге, анткени түздөн түз силердин көңүлүңөрдү бурган болуп калам. Ошон үчүн кайсы пара силерге жакса, ошону карап туруңуздар. Экинчи бий, кайрадан ортого чыгыңыздар. Экинчи бий болот. Анда эмесе, Нургазы, үч кадам артты көздөй таштаңыз дагы, мындан ары бул үйдү Нургазы башкарат деген ойдомун дагы. Урматтуу меймандар, 9 ай айланбай томпойгон эркек балалуу болгондо, ушул жерден төрт көз түгөл баардыгыңыздар бирге жолугалы деген ойдомун дагы, үй үйлөргө аман эсен жетип алыңыздар демекчимин. Урматтуу меймандар, тоюңуздар кут болсун, сиздердин кармашкан колуңуздар эч качан үзүлбөсүн демекчимин. Тоюңуздар дәүр жолу кут болсун, урматтуу меймандар.